Саламатсыздарбы, урматтуу айымдар. Бүгүн марафонубуздун 21-күнү. Буюрса марафонубуздун бүтүшүнө аз эле убакыт калды. Биздин баштаган марафонубуздун 1 айлык убакытта бат эле өтүп кетти. Көрдүңүздөрбү, мына ушинтип убакыт бат эле өтүп кетет. Эртең эле могул дагы 1 ай өтөт, андан кийин 1 жыл өтөт, 5 жыл өтөт. Андан кийин биз могул жаштыгыбыздан карылыктан дагы башка дүйнөгө сапар ала турган убактыбыз келет. Ошол убакытка чейин биз кандай жашап өтөбүз, кандай жашоону жашашты мына өзүбүз гана өзүбүз колубуз менен, өзүбүз мына башыбыз менен, мээбиз менен өзүбүз создавать эте алабыз, түзөт экенбиз. Сиздердин жазган жанагы WhatsApp'та группада жазган жазууңуздарга караганда, айткандарыңыздарга караганда, демек азырга чейин мына ушул марафон аяктап калса деле, азырга чейин сиздер мына өзүңүздөрдүн айткан сөзүңүздөргө, ойлогон ойлоруңуздарга, мээңиздерге, мына ичиңиздеги касиетиңиздерге, ичиңиздеги чоң күчкө демек дагы деле ишене элексиздер. Мен сиздерге ушул нерсени ишендириш үчүн бир жөнөкөй эме мындай маселе айтып берейин, көнүгүү айтып берейин, мындайча айтканда. Демек, азыр ушул турган учуруңузда, ушул видеону көрүп турган болсоңуз, демек сиз могул холодильникти элестетиңиз. Кадимкидей холодильник, үйүңүздө ар бир муздаткыч бар, ар бир адамда. Ошону элестетиңиз. Сиз ошол муздаткычтын жанына барып, муздаткычтын эшигин ачтыңыз. Андан кийин анын ичинде жаткан лимонду алдыңыз. Ошол лимонду колуңузга кармап көрдүңүз. Анын сыртындагы кабыгын, ар бир түсүн, салмагынан бери ошол колуңузга кармап көрүп, баарын кандай эмне экенин сезип жатасыз. Анын салмагында канча грамм экенин сезип жатасыз, канча экенин билип жатасыз. Демек, аны мурдуңуздун астына алып келип жыттайсыз. Сиз просто мысленно ойлонуп атасыз. Мен сизге айтып атам, сиз ошону элестетишиңиз керек. Лимонду мурдуңузга алып келип жыттадыңыз. Андан кийин анын жыты бир аз эле жыттанып атат, Андан кийин лимонду тең ортосунан кесип, аны жыттадыңыз. Уже мурдагыдан караганда жыты дагы да көбүрөөк болуп аңкып чыкты, бул комнатага. Сиз аны сезип атасыз, мысленно, визуально аны элестетип атасыз. Бул көнүгүү сиздерге. Андан кийин ошол кесилген лимонду жыттагандан кийин тилиңиздерде кандайдыр бир ачуу даам пайда болду. Ошол ачуу даамды ошол кармап калбаш үчүн ары жутуп бердиңиздер. Бул нерсени сиздерге эмне үчүн айтып жатам? Мына, мен сиздерге айткан ушул сөз, мен сиздерге айткан ушул практика уже сиздерге кандай действовать этип атат? Лимонду элестеттиңиз, уже жыттаганда, колуңузга кармаганда колдоруңуз кадимкидей ошол сыртындагы кожурундагы жанагы кабыгынын кандай формада экенин, кабыгынын кандай эмеде экенин баарын сезип атасыз. Андан кийин жыттадыңыз. Жыттагандан кийин тең ортосунан бөлгөндөн кийин дагы да жыттаганда аны могул даам сезгич органдарыңыздын баары могул лимон колуңузда жок болсо дагы кадимкидей сезип, могул ооздоруңуздун ичи ачуу болуп мындай лимондун даамын кадимкидей сездиңиз. Бул биздин сабагыбызга кандай тиешеси бар? Эгерде могул ушул менин сөздөрүм сиздин эмеңизге, мээңизге барды дагы, мээңиз сиздин ошол менин сөздөрүмдү кабыл алып атат. Демек, лимон мээңизге сиңди. Лимондун ар бир эмесин сиздерге жол жобосун айтып берип атам. Колуңузга алыңыз, андан кийин кесиңиз, жыттаңыз деп. Ошондо мээге сигнал барып атат. Сиз мээңиздин хозяйнысыз да, туурабы? Каалаган оюңузду ойлойсуз. Мээ сиздин айтканыңызга баш ийет. Ошондо сизге мээ айтып атат. Ой, бул лимон, бизге лимон деген сигнал келди. Демек, ошол эмеге жанагы слюнага сигнал барып атат. Бул ачык даам келет, азыр жууп салгыла депчи. Ошондо жутунганыбызда бул мээбиздин сигналы менен биз жутунганыбызда лимондун даамы не болот экен? Кетет экен ары. Демек, биздин сүйлөгөн сөзүбүз дагы,
эмнени сүйлөп атабыз, сизге билинбесе дагы сиздин ар бир сүйлөгөн сөзүңүз могул өзүңүзгө жашооңузга ушунчалык катуу таасир берет. Ойлогон ойлоруңуз, сүйлөдүңүзбү, мээңизге сигнал барат. Мисалы башым ооруп чыкты, башымды оорутпачы деп кимдир бирөөгө айтасыз, кечке башымды ооруттуң деп айтасыз, же болбосо ушул менин башымды оорутуп тажатты деп айтасыз. Ошол бойдон ошол сөздү унутуп калдыңыз. Унутуп калгандан кийин сиздин мээңиз ал нерсени унутпайт. Сиздин мээңиз кантип аны кабыл алат? Биздин хозяин бизге заказ келди, хозяин бизге приказ кылып атат. Ал баш оорусун кабыл атат. Демек, баш ооруну кабыл алдык деп сиздин башыңыздын ооруганы мына ушундан пайда болот. Андан кийин мисалы кечке жүрөгүм ооруду, кечке ушуну ойлоп мен нерв болуп чыктым деп айтсаңыз, демек мээңиз нерв системаларыңызга сигнал жөнөтөт. Нерв системалары ооругула, бизге ушундай приказ келди деп. Мен сиздерге мындай жөнөкөй тил менен түшүндүрө алдым деп ойлойм. Анткени китептерде эгерде шишковидное железо, нейрон, мына ошого окшогон мээнин түзүлүштөрүнүн ар бирин айтып отурсун, конечно, сиздер эч кимсиздер мындай түшүнбөйсүздөр да. Ошондуктан могул жалпак өзүбүздүн кыргыз тилинде эле сиздерге түшүндүрүп берип атам. Лимонду алганда кадимкидей мээңизге сигнал барды. Демек, лимон деген ачуу, анын кычкыл даамы оозуңузга мынтип жыттап көргөндө гана ачырканып мындай эме болосо, башкача болосуз. Демек, бул эме мээңиз ошол лимондун даамынан бери кабыл алып, бул организмге сигнал жөнөтүп атат. Слюнага сигнал жөнөтүп атат. Жууп салгыла бул ачуу эмени, кислотаны деп, ушул жутуу процессин дагы сизге мээңиз приказ кылып атат. Ошол мээге сиз өзүңүз түрдүү көнүгүүлөрдү жасап, аффирмацияларды айтып, жаман ойлоруңузду оң жакка буруп, алмаштырып, ошол мээңизди башкара алсаңыз, жашооңуз ушунчалык сонун болот. Мен айтам, мисалы, жаман ойлорду, негатив ойлорду ойлобой турган көнүгүүлөр барбы деп ушинтип менден сурап жатышат. Мен өзүм мисалы эч жерден окуган жокмун. Мен өзүм гана колдонуп көргөн, жашоодо колдонуп көргөн, практикада өткөргөн бир жакшы нерсени айтып берейин. Мисалы, мен мурда ушунчалык негативге чөмүлмөк турсун, мен түбүнө чогуп кеткем. Негатив сөздөрдүн, негатив мен ойлорумдагы баш оту менен могу сайылып кирип кеткем да. Ошондо мен өзүм гана ал жерден мен сууруп алып чыктым. Эмненин жардамы менен? Мисалы, мен китептерди ушунчалык катуу окуп баштагандан баштап, анан бир аз болсо дагы могул ойлоо мындай ушул чөйрөмдөгү жаман адамдардан, менин жашоомду дайыма бузуп, дайыма менин көңүлүмдү чөктүргөн адамдардан өзүмдү оолак кармап баштадым. Керек болсо кечке чейин үйдөн чыкпай да кое берет элем да, ошо китеп окуган кезде. Анан ошончо китептердин ичинен катуу таасирленген китебиңиз болот. Мисалы, сиз китеп окуп жүргөн болсоңуз, өзүңүздүн китебиңизди таап алсаңыз, ал китепти мындай окуп бүтсөңүз деле кайра окуй бересиз. Катуу таасирленесиз. Ошонун ичинде мындай целый ошо китепке таасирленбесеңиз да, ичинде кандайдыр бир сөз сизге жагат. Андан кийин жашооңузда бир укмуш ушунчалык бактылуу бир күн, мисалы, бүгүн ушунчалык бактылуу болуп атсаңыз, же болбосо кече ушунчалык бактылуу, сиз үчүн бактылуу күн болгон болсо, же мурда кандайдыр да бир бактылуу күндөрүңүз сиздин эсиңизде сакталып калган болсо, ошол нерсени дневнигиңизге, күндөлүгүңүзгө ар бир ушундай кооз сөздөр менен кооздоп жазыңыз дагы, эч бирин калтырбай. Же болбосо китепте сиз таасирленген сөздөрдүн ар бирин жазып алыңыз. Мага ошол сөз жакты, ушунчалык мен көңүлүмдү көтөрдү, мага ушул дем берди, күч берди, мотивация берди деп жазып аласыз. Андан кийин дневнигиңизге жазып койдуңуз, болду, жаптыңыз. Андан кийин күнүмдүк жашоо менен алышып, күнүмдүк жашоо менен күрөшүп келатып эле кандайдыр бир эме менен көңүлүңүз чөгүп кетти, кимдир бирөө менен урушуп кеттиңиз, кимдир бирөө менен талашып кеттиңиз, ушунчалык мындай настроенияңыз түшүп кетти. Ошол кезде чуркаңыздагы дневнигиңизди ачып туруп, жанагы жазган бактылуу күнүңүздү бир ирет башынан баштап аягына чейин окуңуз. Андан кийин ошо китептен таасирленген бир жакшы сөздү башынан баштап аягына чейин окуңуз. Окугандан кийин өзүңүз сезесиз, жанагы негатив сөз бутуңуздун астында эле калып кетет. Жанагы негатив окуялар, сиздин маанайыңызды чөктүргөн окуялардын баардыгы могул эмеде эле бутуңуздун астында эле, жердин астында эле калып кетет. Демек, ушул эме сиз
негатив немени кабыл албадыңыз, мурдагы ошо бактылуу күндөрүңүздү кабыл алдыңыз дагы, мээге башка жаман нерсени принимать эткен жоксуз. Сиз кайра мээге сигнал жөнөтүп атасыз. Мен мурдагыдай ушул мурда бактылуу болгон элем, дагы да ошондой бактылуулукту каалайм деп туруп, ошол нерсени мээңизге приказ кылып жөнөтүп атасыз. Окуганыңызда эле уже сиз мысленно кетти, сизде мысленно, визуально жанагы нерселерди элестетип атасыз. Дагы бир нерсе. Эгерде максаттарыңыз эмне үчүн ишке ашпай атат, максаттарыңыз эмне үчүн орундалбай атат, бул дагы мен өзүмдүн эмемде колдонуп көргөн. Мисалы, ошол бактылуу күндөрүңүздү эмеге, мисалы, эң биздин пендечилик, катачылык кетирген жерибиздин эң жаман жери бул өтө мындай бактылуу кездечи, өтө ушунчалык бакытка малкып, акчаларды колубузга ушундай мыжыгып турган кездечи Кудайды унутуп коет экенбиз. Кудайды унутуп коет экенбиз дагы, кала берсе жаныбыздагы адамдарды дебелеп басып өтүп кетип калат экенбиз, тоготпой калат экенбиз. Ушунчалык колубуздан баардык нерсе келе тургандай, билбейм, баардык нерсени унутуп салат экенбиз да. Как будто могул целая жизнь биз ушул күндөрдөй эле өтүп кете тургандай сезилип кеткен да биз үчүн. Ошол кезде эстеп калыңыз, кандай өзүңүздү бактылуу сезген кезде, ушунчалык бактылуу болуп, бир максатыңыз орундалдыбы? Ошол кезде Кудайга отуруп алып туруп, дагы бир максатыңызды айтып, благодарность сөзсүз айтып коюңуз. Анткени могул ушунчалык кыйналып, Кудайга муктаж болуп, ыйлап болуп туруп дуба кылганга караганда, бактылуу кезиңизде көңүлүңүз көтөрүлүп, моундай позитивный кездеги айтылган, суранган, благодарность айтылган кездеги максатыңыз аябай тез аткарылат. Анткени сиз ыраазычылык менен чын жүрөктөн ошол нерсени Кудайдан сурантасыз да. Анан кийин жанагы проблемаларга түшүп, маанайыңыз чөгүп, эч бир эмеңиз аткарылбай, кайра мурдагы абалыңызга келип калган кезде Кудайга кайрылсаңыз, ал мындай адамга деле жакпаса керек негизичи. Биз ушул кам сүт эмген пенде, мына ушул нерсебиз эң туура эмес. Азыр мисалы ушул турушта кимдир бирөө сизге жакшы сөз айтты, кимдир бирөө сиздин маанайыңызды көтөрдү, же болбосо колуңузга акча тийдиби, айтор сиздин бактыңыз эмнеде? Ошол нерсе аткарылып аткан болсочу, өзүңүздү спокойно сезип отурган кезде, Кудайга кайрылып, Кудайга шүгүр айтып туруп, максатыңызды айтып, тилегиңизди айтып, ошол Кудайга дуа кылыңыз, бата кылыңыз. Ошондо сиздин сөзсүз немеңиз аткарылат. Анткени биздин көп кетет экенбиз, ушунчалык өпкөлөнүп кетет экенбиз да. Анан кийин өзүбүздү таппай эле монтип кыйынсып кетип эле бүт баарын унутуп салат экенбиз. Кудайдын бир эмесин дагы эстегибиз келбей калат экен. Ошондуктан жамандык күндөрдө гана Кудайга жалынып, Кудайдан сурана бербестен, бир жакшы бактылуу күндөрүңүздө дагы жашоо, мен сени ушунчалык жакшы көрөм деп өзүңүздү жанагы максатыңыз орундалганда, өзүңүздү жерге коерго жер таппай калган кезде, ошонун ордуна бир тынч жерге кириңиз дагы, ушунчалык сүйүнүп, мен ыраазымын сага Кудайым, менин ушул максатым аткарылды, эми кийинки максатымды дагы аткар. Мен сага ыраазымын деп айтыңыз. Че монтип ыйлап, жалынып, шүмүрөй бечара байкуштун кепин кийип суранганга караганда ушу бактылуу болуп. Анткени Кудай биздин дайыма кубанып, сүйүнүп, бактылуу жашашыбызды каалайт. Могул эки желкебиздеги периште дагы биздин бактылуу жашашыбызды каалайт. Периштелериңизге дайыма жакшы сөздөрдү айтып, жакшы максаттарды орундалышына приказ бериңиз. Анткени биз Кудайдын эң сүйүктүү жаратуучусубуз. Биздин айыбыздан жин шайтандар дагы Кудайдын каарына калып, безип, ушул ар баскан сайын бизди азгыруу менен алектенет. Сиз негатив ойлорду ойлоп атасызбы? Сиз жаман ойлорду ойлоп атасызбы? Сиз кимдир бирөө сизге жакпай атабы? Жашооңузда эч бир жөнөкөй дем алган абаңыздын да баркын билбей атасызбы? Демек, сизди шайтан, жин азгырып атат. Бул нерсе Кудайга жакпайт. Азгырылбаңыз, Кудайдын астына биз барайлы. Кудайдын эмесине келип, мен келдим, мен сенин астыңа келдим, мен сенин жардамың керек, менин жашоом сенин колуңда деп бериңиз дагы ушу Кудайдын берген керемет жашоосу менен жашаңыздар. Бүгүнкү видеом ушул.
жана группада олтуруп көптөгөн кыздардын проблемасын окуп олтуруп мына ушул нерселер ойума келди. Ал эми мен видеону тартпай калганымдын себеби мен ушундай жакшы бир эмеге китеп заказ кылып ошол нерсени күтүп ошол жерге барып китебимди алып алып аябай сүйүнүп отурган убагым. Ошондуктан мага баарынан дагы китеп важный. Эң биринчи кезекте менин жолдошумдун айтканы. Жолдошум эгерде жок тартпа кереги жок, бүгүн ушул ишти аткарышың керек дедиби, демек мен ошол нерсени токтотом. Ошондуктан сиздер да туура түшүнүңүздөр. Мен жолдошум эмне десе ошонун баарын аткарам. Андан кийин балдарым, менин семьям. Андан кийин мен өзүмдүн хоббим, мен өзүмдүн максаттарым жана башка могул сырткы семьямдан, үй бүлөмдөн сырткаркы чөйрөдөгү окуялардын баардыгы кийинки орунда турат. Ошондуктан ар бирин өз ордуна койгонго аракет кылыңыздар. Мен сиздердин баарыңыздарды жакшы көрөм. Баарыңыздарды ушул марафондун аяктап жатышы менен дагы чын жүрөктөн могул аракет кылып жатышыңыздар менен чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Ошондуктан мен сиздерге бир гана бактылуулук, бир гана аялдык бакыт, сүйүү, мына ушул нерсе болсо башка баардык нерселер ишке ашат.